Ынтымагы жок элдин эч билинбейт дайыны демекчи, мына ушул ынтымакты көздөп, баарыбыз беш манжа бөлөк билек бир, баарыбыз бөлөк тилек бир деп окуучу күткөн мугалим биринчи республикалык Жайкы мектебине куш келипсиздер. Эмесе Ала Тоо коюнунда бүгүнкү окуучу күткөн мугалим аттуу республикалык биринчи Жайкы мектебинин кыз жана жигиттер арасындагы Сармерден оюнубузду кол чабуулар менен баштайбыз. Рахмат. Жолдураган бото көз, моймолжуган ширин сөз, кумар көздүү, күн жүздүү кыздары сонун кыргыздын демекчи, ар убакта кыргызда кыргыз атуулук, кыргызда кыздын чачулук, кызыгын билбей дүйнөнүн кыз сыйлабас макулук демекчи, ушул жерде тоо гүлүндөй жайнаган, кызгалдак гүлдөй ыргалган кыздарыбызга кезекти берели. Өнөрүбүздү мен болсо өргө чап дейт, өнөрүбүз менен бул жерге келдик деп шаңданып отурасыздар. Андай эмес, урматтуу эжекелер, урматтуу кыздар, биздин да өнөрүбүз бар. Ушул «Мугалим» республикалык илимий педагогикалык журналдын Жайкы мектебиндеги Сармерден эң жакшынакай оюн күлкү салтанатыбызды баштап отурабыз. Баштап бергениңиздерге рахмат. Эрке бала, ынтымак жөнүндө айтып кеттиңиз. Сиздердин ушундай эзелтеден улуу мурас катары калган Манас айтууңуздарга улам кыргызда жигиттер Манас айтат, ал эми кыздары ыр дастан, комуз күүлөрүн төгүп ырдап беришет экен. Жанагы сиздердин ырыңыздарга ынтымак деп калдыңыздар. Эстебес Турсуналиевдин сөзүнө жазылган «Ынтымак» деген ырдар. Ай, баракелде! Калайык, калың журт, ооматың келди, бакыт болуп кайрылам, баары жашыңо Өп, баракелде! Кылымдар менен айтылып ушул кыргыз. Каяла кетти? Бир кезде кооба заманда бириндеп кеткен чачылып, багына кыргыз элимдин баатыры Манас болуп, баштарын кошкон чакы бакай кошойду ошол алдында жүргөн баш кылып. Шарапова Нургүл эжекебиздин жана жалпы кыз келиндердин «Ынтымак» деген ырына жигиттер жооп бербейлиби, кандай дейсиздер? Ушул кайың барбы кыргыз балта чаппаган, кыржон барбы кыргыз кыргын таппаган, кылымдарга аты калбай өчө кыргыз элин кыран Манас сактаган демекчи, «Кыргызбы» деген ырды хор менен тап берели, жигиттер. Жайлоого боз үй тикпесе, жадырап кымыз ичпесе, ошол да толук кыргызбы? Калпагын башка кийбесе, кырда жылкы кишенеп, кишенеп, казанда турбаса бышкан эт, бышкан эт, ошол да толук кыргызбы? Балдары минбесе, небере минбесе, балдары минбесе, кызы. Мага жар керек, бөгөтүн жалынмаган, көп айтсам таарынбаган, жагымсыз адаттардан артынан салынбаган. Мага жар керек, ыракы кара жерден ырысты ала келген, ынтымак өмүр сүрүп, ыймандуу бала берген. Мага яр керек деп атат бизде. Өмүр сүрүп, ыймандуу бала берген. Баракелде! Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Сүйүм кандын селкинчек, сүйүп тепчей келинчек, Бурулчанын селкинчек, урбай тепчей келинчек, ойноп, ойноп алгыла. Кел, жигиттер, кел, кыздар, келип көңүл ачалы, күн кечти шаңдатып, кызыгына баталы, баталы. Кел, жигиттер, кел, кыздар, келип. Ооба, баардык айдап. Баардык кана. Каштуу селкейлерге сунуп курматын, кыргыз кызды. Баракелде. Жыгылсам таяган, жауырып аяган, жаздуу жүрөгүмдүн турат душагы, жетпей сага көңүл чиркин канча сыздады. Ажары чен эмес, айга да тең эмес, ааламда эң сулуу кыргыз кыздары. Кыз жигиттердин Сармерден ушундай оюн зоок маданий кечесине катышканыма өтө кубанычтамын. Ошондой эле бул жерден мына ушул кыздарыбыздын активдүүлүгүн байкасак болот. Ошону менен эле бул жигиттер тараптан ушул эркек баланын өнөрү жана мындай чечендик бир өнөрүн баалап айткым келет. Бул жерден эми эки топ тең аябай жакшы катышкан экен, жакшы ийгиликтер менен келишкен экен. Мынакей, эң жакшы бир ондуу ырларды угуп атабыз, жаңылмаштарды угуп атабыз. Ошону менен бирге мына азыр эле бул жерде табышмактарды айтуу сынагы болуп өттү. Табышмактардан кичине бул жигиттер кичине бир упайга кичине артта келатасыңар, ал эми кыздар кичине бир упайга алдыда келатасыңар деп айткым келет. Бирок алдыда дагы сынактар бар экен. Жигиттер, сиздерге ийгиликтерди каалаймын. Жана бүгүнкү ушул кереметтүү жаратылыштын бермети болгон Ысык көлдүн койнунда, ушул Григорьевка капчыгайында мынакей эң жакшы мугалимдер жайкы эс алуу күндөрүбүздү өткөрүп атабыз. Мына ушул күндөрүңүздөр эң жакшы маанайда өтсүн. Биз, ысык көлдүктөр, кучагыбызды кенен тосуп, биздин республиканын, жалпы эле Кыргызстандан келген мугалимдерди, өзүмдүн коллегаларымды куттуктайм дагы, силерге албан албан ийгиликтерди кааламакчымын. Азыр пока кыздар бир упай менен алдыда келатат деп айтам.